Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ноокат базарындабыз кайра эле. Ушул жерде бир өтө бир жакшы, ыңгайлуу жерде бир наабайкана сатылат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер мына ушул Жаңы базар тараптан кирип келе жатканда, оң кол светофордон оң жака бурулганыңыздарда, мына ушундай «Универсал базары» деген бир чоң базар бар. Аны ноокаттык жергиликтүү эл жакшы билет. Сол жак бетинде бул жемдер жайгашкан. Оң жагында картошка, будан түз басканда шифер, андан соң бир 10 метрден кийин наабайкана башталат. Мына ушул Жаңы базар, Кожеке, көп бел стоянкада «Келечек» соода борбору бар, аны билебиз баарыбыз. Ушудан түз баспайбыз бул жака. Бул жака түз кетпей, оң солго бурулбастан, оңго мынакей түз кетебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сөзүмдөн бир аз адашып атам. Ошодон түз кирип, мына воротаны көрдүңүздөр да, ошодон түз кирип, будан түз кеткенде тоок базар. Мен сиздерге алдыңкы видеолордо көрсөтүп бердим тоок, жем бааларын. Ошодон мына оңго бурулганда, оңго бурулуп, где-то бир 30-40 метрдей жүрөбүз. 30-40 метрдей жүрүп, мына ушул жерге келип, бул жака түз жемге, бул жака сол жака бурулабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сол жака бурулуп, түз бир 20-30 метр басканда, ушу пияз, картошка саткан жерлерден оң жака бурулабыз. Дал ушул жерде наабайкана. Мынакей, урматтуу туугандар, биз кирип келип калдык. Мына сатууга коюлуп жаткан наабайкана мына ушул. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз ички көрүнүшүн сиздерге бир сыйра көрсөтүп кетели. Сатууга коюлуп жаткан мына ушул наабайкананын ички көрүнүшү. Бул жерде ун турат окшойт, мынау да ун салуучу ящик. Бул, урматтуу көрүүчүлөр, камыр кыла турган, бул жерде жасай турган жерлер, местолор, камыр жасай турган местолору бул. Бунун ичи 5ке 2 окшойт, менимче? 2,5. 5ке 5,5га 2,5. 5,5га 2,5 болгон наабайкананын ичи. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде сиздер кеңири бул жерден сырт жака бышкан жок, жасалган нандарды тандырга узатуучу мына окошканы көрдүңүздөр. Урматтуу көрүүчүлөр, бул ички көрүнүшү мына бунун. Буну сатууга коюшапсыз да. Документтери кандай болот эми, бул кызыл документтери? Китептери бар экөөнүн тең. Эки жагынын тең кызыл китептери бар, полный. Жакшы. 5,5га 2,5 болгону наабайкананын ички көрүнүшү. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер көрдүңүздөр. Азыр биз сиздерге тыштагы тандырды дагы, ошол жердеги местону дагы өзүнчө көрсөтөбүз. Бул жагы башкабы, оягы башкабы же экөө бир элеби? Башка, башка. Бул жагы 600 бар, бул караган 400. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, ушул наабайкананын ичин, мына камыр кыла турган, нан жасай турган жери, 5,5га 2,5 болгон комнатанын ичин 600 миңге сурап жатыптыр. Кызыл документтери баары бар. Урматтуу көрүүчүлөр, бизнес кылганга өтө ыңгайлуу. Мен сиздерге жолдогу шарттарын дагы көрсөтүп кирдим. Машина ушул жерге дейин кирет полный. Базар ичинен кандай кирген жерлерди дагы көрсөтүп өттүм бир сыйра. Сиздер шашыңыздар, биз экран бетине телефон номерди жайгаштырдык, сөзсүз түрдө байланышка чыгыңыздар. Анакей, жасалгаларын көрдүңүздөр да. Мына сырткы көрүнүшү бул. Мына телефон номерлери, мен экран бетине дагы калтырам телефон номери сөзсүз түрдө. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ушул бизнес кылуучу наабайкананын местосы сиздерге насип кылсын. Ушул жерден береке таап, ушул жерден өнүп өскөнгө насип кылсын. Сиздер андан көрө телефон номерине байланышка чыгып, ээсинен дагы кеңири маалымат алыңыздар. Биз тандыр жагын дагы бир көрсөтүп кетели. Бул жери дагы ошо 5,5га 2,5 болсо керек. Бул жер дагы 5,5га 2,5 болгон тандыр жагы. Жер тандыр экен да? Ооба, жер тандыр. Экөөнүн ортосун бөлүп алса муну өтө кыйын. Жер тандыр. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сиздер алсаңыздар, кандай өзүңүздөргө ыңгайлуу шарттарын түзсөңүздөр дагы болот кеңири. Мына ушул жагы нан тизүүчү местолору, нан тизе турган. Мына ушул тандыр, жер тандыр. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жанагы окошко. Ушул жерден нанды узатып, ушул жерге алып кирип жапса болот. Мынакей, тандырдын ичи, тандыр бүтүн таза бойдон экен. Буга дейин нан жабылган, а ичинде нан жабылган, нан жабып кадимкидей иштеген. Азыр кадимкидей иштеп, ушул убакка дейин иштеп эле турган. Азыр эми кичине башка жумуштар менен алек болуп, өзү чыкканга убакыты болбой атат, ошон үчүн сатууга коюп жатыптыр. Бул жагын канча дедиңиз? Бул отдельно. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жагы, наркы жагы 600 000, бул жагына 400 000 сурап жатыптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер сөзсүз түрдө ээсине байланышка чыгыңыздар. Ээсине байланышка чыгып, адрести жана ошондой эле ашык кемин сурап билсеңиздер болот. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, эсеби: бул жагы 600 000, бул жагы 400 000, 1 миллион сурап жатыптыр. Кеми барбы, Манаске, көп эле? Канча? Сүйлөшсө болот, а? Телефон номериңизге байланышка чыгып, сүйлөшсөңүздөр болот кеңири. Мына ушундай, биз мына ушу менен жыйынтыктайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, байланышка сөзсүз түрдө чыгыңыздар. Мына экран бетинде телефон номерге дагы, мына ушул баннерде илинип турган телефон номерлер иштейт, а ушулар, а, иштейт. Ушуларга дагы байланышка чыгып көрүңүздөр.